بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Урматты Кыргызстан, урматты угармандар, биз кайрадан сиздер менен Мораль FM'de түз эфирдебиз. Урматты бир туугандар, бүгүн биздин өтө турган сабагыбыздын өзөгү жараймыл этиде алел ашхас, тагыраак айтканда жеке адамдарга душмандык кылуу, жеке адамдарга зыян тийгизүү, муну ошол кайсыл нерселер шарият боюнча, ислам дини боюнча зыян жеткирүү деп айтылат. Чындыгында адамдын акыйдасына, туура ишенимине зыян жеткирүү, андан сырткары дүйнө мүлк мындай бир ээлик кылууга зыян жеткирүү, ал эми бүгүнкүсү ошол жеке адамдарга зыян жеткирүүнүн түрлөрү, мына ошол душмандык кылуунун түрлөрү жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Урматтуу бир туугандар, чындыгында адамдын урматсыйы кадыр баркы бардыгынан бийик турган кадыр барк, адамдын өзүнүн адеп ахлагы, анын авири, анын намысы, ал жакын тууган болсун, алыс болсун, бирок инсан болгон болсо ал урматталууга сөзсүз түрдө татыктуу, урматтуу бир туугандар. Ошондуктан акыркы күндөрү интернет тармактарында же жөн эле болсун, ошол адамдардын кадыр баркы, адамдын нар намысы, авири айрияти мындай кордолуп тепселип калгандай көрүнөт. Ошондуктан адамдын өзүнүн мал мүлкү уурдалып аткан учурлар бар, бирок андан дагы жаман нерсе адамдын кадыр баркы, адамдын авир арияти тебеленип маскараланып турган учурлары бар. Ошолордун биринчиси бул, урматтуу бир туугандар, ата эне. Шариятыбызда укукул валидейн, ата энени ак кылуу, алардын ата энелик укуктарын тебелеп коюу жөнүндөгү сөз келет. Чындыгында ата эне биздин жарыкка келишибизге себеп болгон бул берекелүү заттар. Ошондой эле алар өздөрү келечекте жакшы адам болуп калыптанышыбызга мындай бир жумшашкан, ошого убактысын курмандык кылган инсандар. Ошондой эле ата эне өзүнүн мындай бир ырахатын, жыргалын кечип биз үчүн колдон келишинче жакшылык кылганга аракет кылган инсандар болгондуктан биз алардын бактылуу болушуна аракет кылышыбыз керек. Анткени ата эне биздин бактылуу болуубузга кандай аракет кылган болсо, биз андан дагы көбүрөөк, урматтуу бир туугандар, аракет биздин мойнубуздагы милдет болуп эсептелет. Ошондуктан жакшылыкка жакшылык кылуу биздин мойнубуздагы милдет болгондон кийин ата энени урматтоо, сыйлоо, ата эненин кадырын ордуна коюу биздин бардыгыбыздын мойнубуздагы милдет болуп эсептелет. Аллах таала Курани Каримде, Исра сүрөсүндө ва каза роббука алла табуду илля ияху ва бил валидейн ихсана, Исра сүрөсүнүн 23 аятында Аллах таала роббуңарга, кудайдын өзүнө сыйынууга буйруду жана ата энеге жакшылык кылууга буйруду дейт. Демек кудайга сыйынуу, бизди жоктон бар кылган кудайга сыйынуу менен биргеликте ата энеге кадыр бар көрсөтүү, ата энени урматтап сыйлоо, алардын кадырын ордуна коюу мына ошондой касиеттүү парыздардын да, эң улуг парыздардын болгон бир парыз деп эсептелет. Андан сырткары, урматтуу бир туугандар, Курани Каримде Ниса сүрөсүнүн 26 аятында айтат ва абудуллаха ва ла тушрику бихи шайан ва бил валидейн ихсана, аллага сыйынгыла, аллах таалага ширк кошпогула, ширк келтирбегиле, ар кандай мазар кармактарга, отко ташка сыйын теңирчи болуп кетпегиле жана ата энеңерге жакшылык кылгыла деген буйрук берет. Демек биздин жаралуубузга максат болгон нерсе бул кудайга ибадат кылуу. Кудай таалам Курани Каримде айтат, мен силерди жараттым аллах таалага ибадат кылууңар үчүн деп. Демек инсандын жаралуу максаты бул аллах таалага ибадат кылуу болсо, ошондон кийин келе эң милдеттүү болгон нерсе бул ата энеге жакшылык кылып, ата эненин кадырына жетүү деген сөз болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям имам Хаким риваят кылган хадисте айтат: "Куллу зунуб юахируллаху минха ма шаа иля йаумил қиямати илля укукал валидейн фа иннаху юаджалу ли сахибихи". Ар бир күнөө ушул ааламда, ушул дүйнөдө аткарылса, ошолорго бериле турган жаза акыретке калтырылып коюлушу мүмкүн, тозокто азап берилиши мүмкүн. Бирок бир гана күнөө Кудай таалам ошол күндөн акыретке калтырбайт, ушул дүйнөнүн өзүндө ага кайтарат. Бул ата энеге жамандык кылуу. Эгерде кимдир бирөө ата энеге жамандык кылса, алардын тилин укпай, алардын кадырын ордуна койбостон, ата энени тоготпостон аларга ак болуп кете турган болсо, анда мына ошонун жамандыгы, ошонун күнөөсү, жазасы мына ушул эле дүйнөдө келе тургандыгын пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн хадисинде бизге баяндап өтүп кетти. Андан кийинки айтыла турган маселе, урматтуу бир туугандар, бул тууган урук менен катташпай, алар менен мамилени үзүп,
жүрүп, алар менен болгон ынтымактын ырыскысын жытын учуруп жиберүү деген сөз болот. Инсан өзүнүн тууган уруктары менен карым катнаш туруулар, урматтуу бир туугандар милдеттүү болуп эсептелет. Кудай Таалам Куран-ы Каримде Ниса сүрөсүндө туугандарыңар менен мамилеңерди оңдогула, алар менен карым катнашты үзбөгүлө, алар менен дайыма ийгилик мамиледе, жакшы мамиледе, таттуу мамиледе болгула деген бизге буйругун берет. Анда аяттар Куранда бир канча саналат. وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا. Силер Аллах Таала жөнүндө сураласыңар. Эмне үчүн Кудайдын милдет силерге калган милдет аткарган жоксуңар? Эмне үчүн Кудайдын буйруган буйрукту аткарган жоксуңар? Жана эмне үчүн силер тууган уруктар менен катташкан жоксуңар деген суроо силерге сөзтүрдө келет. Таежеңиз менен, аваңыз менен, аваңыздын баласы менен, керек болсо Кудай сөөктөр менен, жакын туугандар менен эмне үчүн катташкан жоксуңар деген суроо келет. Мен катташтым эле деп алдагын калгында болбот. Анткени Кудай Таалам инна Аллаха кана алейкум ракиба, Кудай Таалам өзү силерди көзөмөлдөп турат дейт. Эми урматтуу бир тууганым, бир тууган карындашыңыз, бир тууган байкеңиз, аваңыз, жээниңиз, күйөө болушулардын баардыгы бизге тууган, ошолор менен катташтыруу бизге милдеттүү болот. Кудай Тааланын элчиси пайгамбарыбыз алейхиссалам Бухари жана Муслимде айтат: ла ядхулул жанната катиу рахимин. Тууган урук менен мамилени үзгөн адам бейишке кирбейт деди. Тууган урук менен мамилени үзгөн адам бейишке кирбейт деди. Ошондуктан колубуздан келишинче урматтуу бир туугандар, тууган урук менен катташтыруу биздин мойнубуздагы милдет. Кээ бир адамдар туугандары бай болсо, же колунда бар жумушу бар болуп иши болсо, ошолор менен катташат дагы жарды болгон, бечара болгон, материалдык абалы төмөнүрөөк болгон адамдар менен катташууну чекиге тыштап коет да, мына ошол дагы тууган урук менен катташпай коюу деген маселе. Андан кийинки урматтуу бир туугандар, адамдар накысына кирип кетүү, адамдардын авирин төгүүгө болгон арналган ошондой бир жаман иштердин бири бул зына, ойноштук. Ойноштук бул чындыгында чоң күнөөлөрдүн катарына кошулуп, кимде ким ушуну адал дей турган болсо, ал ыймандан чыгып кетет. Мейли ал адам, урматтуу бир туугандар, ошол ойноштук кылып аткан адам ыраазылыгы менен болсо деле, мына ушул нерсе шарият боюнча адал деп эсептелинбейт. Аллах Таалам Куран-ы Каримде ошол зынаны жана зынага алып бара турган, ойноштук алып бара турган, никесиз байланышка алып бара турган нерселердин баардыгын арамдап айткан. Кудай Таалам Куран-ы Каримде Исра сүрөсүнүн 32-нчи аятында айтат: уала такрабу зина иннеху кана фахишатан ва саа сабила. Зынага жакындабагыла дейт. Карап көрүлөчү, зына кылбагыла эмес, балким зынага жакындабагыла дегени, колуңар менен, көзүңөр менен, бутуңар менен, тилиңер менен дагы зына кылбагыла. Анткени ушулардын баардыгы зынага, ойноштукка жакындатып алып барып кое турган кесепети иштердин катарына кошулат. Мына ошол зына дейт: иннеху кана фахишатан ва саа сабила. Бул чоң күнөө жана бара турган жери абдан жаман жол дейт. Зына, урматтуу бир туугандар, адамдын авирин төгөт. Зына деген никесиз байланыштар деген бул адамдардын насилин, алардын тегин жоготот. Ошондой эле зына кылып аткан адамдар эч убакта көңүлү ток болбой телевизорго түшүп калып, көчөгө чыгып кетемби, уят болуп каламбы, камерага тартып атабы, жокпу, же андан башка бирөө келип тутуп ала, уят болуп каламбы деген сезимдер менен адамдын ден соолугунун бузулушуна дагы, жүрөктөрүнүн ооруп калышына дагы ал көбүрөөк, урматтуу бир туугандар, эмне өзүнүн таасирин берип кетет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам бул зына кылуунун, ойноштук кылуунун оордугу туурасында өтө белгилеп айтып берген: ла язни зани хина язни ва хуа мумин. Момун адам зына кылып турганда момун болбойт деди. Ошондо же болбосо зына кылуучу, ойноштук кылуучу ойноштук кылып турган учурунда момун боло албайт деди. ва ла ясрику сарику хина ясрик ва хуа мумин. Ошондой эле уур адам уурулук кылып аткан учурда момун мусулман боло албайт деди. ва ла яшрабул хамра хина яшрабуха ва хуа мумин. Ошондой эле арак ичип отурган адам арак ичип турган убагында момун мусулман боло албайт деди. ва ла янтахибу нухбатан зата шарафин ярфау нас илейхи абсарахум хина янтахибуха ва хуа мумин. Ошондой эле урматтуу бир туугандар, бирөө башка бирөөнүн мүлкүн мародерлук кылып, каракчылык кылып тартып ала турган болсо, мына ошол тартып алып аткан учурда бул дагы момун болбойт деди. Мына эртең 2-мартта тынчтык митингке чыгабыз деген сөздөр айтылып турат, ошого көптөгөн адамдар чакырып атышат. Бирок ушундай учурда кээ бир адамдар пайдаланып мародерлук кылабыз, дүкөндөрдү урматтайбыз, байлар ушулар бар экен, ушулардын байлыгын алабыз, палан түкүн кылабыз деген жаман ниет менен аралашып келип туруп, жакшы сөздөргө айтылып аткан сөздөргө кошулуп, жамандык иш кылып, башка бирөөнүн акысына кирип кете турганда чыгып калса, мына ушул хадис ошолорго тумар болуп тагылсын. Анткени кимде ким уурулук кылып, уурудан да каракчылык кылып, мародерлук кылып тоноп аткан болсо, тоноп
жасап аткан учурда урматтуу бир туугандар, булар мусулман эмес, толук мусулман боло албайт деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам имам Бухари жана имам Муслим риваят кылган хадисте. Ошондой эле урматтуу бир туугандар, ошондой чоң күнөөлөрдүн бири бул даюс деп коет, дуюс бул деген кызганбай коюу деген сөз. Айрыкча мисалы үчүн аталар, агалар үйлөрүндө аялдарынын, карындаштарынын, кыздарынын жаман кийинип, жылаңач кийинип, абреттерин көрсөтүп, жаман адамдар менен сүйлөшүп, уясыздык кылып аткандыгына чыдап турган эркектерге көбүрөөк айтылынат дагы. Мына ошолордун бардыгы күнөө болуп эсептелет. Ар бир үйдө карындаш кыздарыбыз бар, көчөдө жүргөн кыздар көчөдөн келип калган эмес да, булардын бардыгынын атасы агасы бар. Мына ошолор кызганбастан көчөгө кадимкидей кое берсе, аларга мини юбка кийгизип, алардын көкүрөгүн көрсөтүп, же болбосо буркураган атырды коюп туруп, күн менен барсаң жатып келе берсең деп, алардын жүргөн жүрбөгөнүнө маани бербей койгондору бар да. Булар даюс, булар кызганбаган, булар тозоктун оту буларга адал болуп, ал эми тозоктун мейишти буларга арам болуп эсептелет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам имам Ахмад, имам Насаи риваят кылган хадисте мындай деп айтат: «Саласатун кад харрамаллаху алейхим аль-жанната». Үч түрдүү тайпага Кудай Таалам бейишти арам кылып койду дейт. Мудминул хамыр, арак дайым ичкен адамга. Кээ бир адамдар аракты эртеэле эле иче берет, жакшыраак түш көрүп калса деле түшүнчү иче берген болот, жаңы көйнөк сатып алса иче берген болот, адашып кетип кайра табылып калса иче берген болот. Аракты адат кылып алган дайыма ичкен адамга тозоктун оту аларга адал болуп, тозок ошолорго адал болуп, буларга бейиш арам болот. Экинчиси уал акулу алейхи, ата энесин ак кылып, алар менен катташпай, алар менен мамиле түзбөстөн, аларга жакшылык кылбай койгон адам юқирул хубса фи ахлихи, ошондой эле өзүнүн балдарына, кыздарына арам иш кылып аткандыгына макул болуп, ошолордун туура эмес кийинип, туура эмес жүргөн тургандыгына маани бербей койгон аталар, агалар, дайыс кызганбагандар, мына ошолор дагы аларга тозок адал болуп, аларга бейиш урматтуу бир туугандар арам болуп калат деди. Демек мына ошол кызганыш кылган бул таптакыр мындай бир кээ бирлер кызганат десе үйдө турган аялын эле кызганып ура берет, бул туура эмес. Бул көчөгө чыгып кетип, анан мини юбка кийип, жылаңач кийип, же жанагы денеге чыпталган кийим кийип, анан никеси жок адамдар менен сүйлөшүп, нары басып, бери басып, кечинде дискотекага кирип кеткен ушундай окшогондордун бардыгын маани бербей койгондор, мына ошолор дайыс кызганбай койгондор деген маани келип чыгат. Андан кийинки мына ошол адамдардын өзүнө зыян тийгизе турган маселе, урматтуу бир туугандар, бул арак ичүү. Албетте арак жана башка мас кыла турган ичимдик ичүү бул ошол чоң күнөө болуп эсептелет. Эгерде кимде ким адал дей турган болсо, бул адам ошол сөзү менен ыймандан дароо чыгып кетет. Куран-ы Каримде я аюхаллазина аману иннамал хамру валь майсур деп айтып келиптир: риджсун мин амали шайтан важтанибуху лааллакум туфлихун. О иман келтиргендер, албетте бул арак, андан кийин кумар жана башка оюндардын бардыгы булар арам, булганыч, бул шайтандын иши дейт дагы. Эгерде силер ушундан алыс боло турган болсоңор, балким бейишке чыгып каларсыңар, кутуларсыңар деген маани кылат. Анткени эгерде арак ичип ала турган болсоңор, кумар ойноп турган болсоңор, анда бейиштен үмүт кылуу силерге кыйыныраак деген маани келип чыгат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: эжданибул хамра фа иннаха уммул хабаиси. Имам аль-Хаким риваят кылган бул хадисте пайгамбар алейхи салам айтат: арактан алыс болгула, мас кылуучулардан алыс болгула, анткени бул бүтүндөй жамандыктын энеси деди. Бардык жамандыкты туйт мына ушул арак деген балекет. Арак ичкен адамдын үйүндө береке кетет, арам кирет, зына кирет, үй бүлө бузулат, арак ошого алып келет. Ошондуктан мен өзүм акчам, өзүм ичем, тынч эле жатып алам палан түкүн деген сөздөрдүн бардыгы жалган. Арак ичкен жарытпайт. Мына арак ичкендер мамлекетибизди кандай зыянга учураткандыгын элдин бардыгы көрүп билип турат. Урматтуу бир туугандар, мына ошол туура эмес карыз алган себептен биздин өлкөбүз азыр чет өлкөлөргө, көп өлкөлөргө урматтуу бир туугандар карыз болуп калды. Эгерде ошол биздин сүйлөшкөн договорлордун бардыгын чукулап карап көрө турган болсок, эгерде карыз төлөй албай калсак, анда ошол биздин жанагыдай тез сыяктуу кээ бир чоң чоң ишканаларга ошол карыз берген Кытай келип туруп, тең шериктеш болуп туруп, каалагандай башкаруу ыктымал толуктурду бар. Анткени ошентип бизге урматтуу бир туугандар келишимдер түзүлүп калган. Ошондуктан биз карыз төлөй албай калган ушундай башка болгон учурда биздин экономикабызга башкага өтө коркунучтар келиши мүмкүн. Демек арак ичип отуруп, арактын кесепетинен көп жамандыкка баргандыгыбызды урматтуу бир туугандар көп эл билбеши мүмкүн. Бирок кээ бир адамдар ушунун кесепетинен мындай келишимдерге кол койгон учурда, эгерде биз карызды өз убагында төлөй албай калсак, анда ушул ушундай ушундай бир объектилерибизге ошол акча берген чоң өлкө келип тең шерик болуп каалагандай баа коюшу мүмкүн. Ал убакта маселе урматтуу бир тууган оору ал эмес, ошол соттошуп калган, сот деген көрүнгөн жер балким гонконгдун өзүндө сот болуш керек деген дагы ошол
ошол жерге катталып калган. Бунун бардыгы биздин мамлекеттин чындыгында коркунуч. Демек арак ичкен адамдардан алыс болушубуз керек. Булар бүтүндөй жамандыктын бизге башаттоолу эсептелет. Андан сырткары арак ичкен адам эле эмес, балким арак ичкен адамга кошумча урматтуу бир туугандар, дагы башка көптөгөн адамдар сөзсүз түрдө күнөөкөр болот. Пайгамбар алейхиссалам айтат: "Ля'аналлахул хамра", Аллах Таала аракты каргыштады. "Ва шарибаха", арак ичүүчүнү каргыштады. "Васакиха", ичпесе дагы ичкендерге куюп бергендерди каргышына алды. "Ва байиха ва муттаиха", арак сатканды жана сатып алган дагы арак ичкенде эле каргышка алды. "Ва асираха ва мутасираха", арак үчүн жанагыдай буудай арпаны же жүзүмдү сыгып даярдап берген, ошону сыктырууга даярдоого заказ берген дагы ошондой эле күнөөкөр болот. "Ва хамилаха вал махмулата илейхи", арак ташып берген, анан ташыткан адам дагы булар да күнөөкөр болот. "Ва акила саманиха", ошондой эле арактын акчасын жеген адам дагы бирдей эле күнөөкөр болот. "Мен арак ичпейм, мен жакшымын" деп, бирок арак сатып аткандар, сатып алып аткандар, анын акчасында жан багып аткандардын бардыгы мына ушул аракка бирдей күнөөкөр. Ошол бардыгы каргышка кала турган туура эмес иштерди урматтуу бир туугандар аткарып жаткан болушат. Кудай таалам шерменде кылбасын. Андан кийин дагы бир маселе маккас деп коет. Бул урматтуу бир туугандар, бул жанагыдай соодагерлерден, башкалардан же болбосо мамлекетке кирип аткан адамдардан зордуктап, жанагыдай завоздук төлө дегенди, сен бай болгон үчүн мага төлөшүң керек деп акчасын алган. Айрыча Москвада биздин жердештерибизде эми эле кичине бир соода кылып атса, же болбосо ошол бир магазинден кичинекей бир квадрат, эки квадрат метр жерди алып, ошол жерден сотка сатып атса, келип сен төлөйсүң деп, жанагы лөлөдөн баатыр чыкса элин чабат деп, ошол өзүбүздү кыргыздарды коркутуп барып акча алып өндүрүп аткандарын көп билебиз. Ал эмес Бишкектин өзүндө чоң чоң соодагерлерден, башкалардан, кыйындардан келишип дордойдогулардан акча коркутуп алган баатырлар бар тырмакчанын ичинде. Мына ушул да урматтуу бир туугандар эң чоң арам иш болуп эсептелет. Мына ошол Москвадагы болгон окуяда атасына дары жиберип турган бала өзүнүн арендага төлөй турган жерин төлөй албастан ошолор коркуп тыйналып дары жөнөтө алып атасы өлүп калгандыгын биз билебиз урматтуу бир туугандар. Демек ошол урматтуу бир туугандар балдарыңардын Москвада эмне иш кылып аткандыгын же Бишкекте эмне иш кылып атканын билгиле. Ал жанагыдай чала спортсмен болуп шымаланып көп тыйын таап келип аткан болсо, балам баатыр экен, жоо чаап келди, Кытай чаап келгенде сүйүнбөстөн каяктан алгандыгына маани бериш керек. Алып келгендигине сүйүнүп эле балам жакшы экен дей берген менен, урматтуу бир туугандар, бирөөнүн көз жашы менен, бирөөнүн өлүмү менен, бирөөнүн каргышы менен ошол тыйын таап аткан болот. Ошондуктан Орусиядагы, башка шаарлардагы биздин жанагыдай лөлөдөн баатыр чыккандай болуп, баатыр болуп элди чаап аткандар, булар Кудайдын каргышына калгандар. Мына пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Ва кала набию саллаллаху алейхи ва саллям ла ядхулул жанната сахибу максин" дейт. Имам Абу Дауд риваят кылган хадисте мына ошентип каракчылык кылып тоноп барып, сен бай экенсиң, мага бересиң деп жөндөн жөн эле ага жүгүн көтөрүшкөн жок, жардам берген жок, болгон бар айы бай болуп калгандыгы үчүн мага төлөйсүң деп барып акча алып жүргөндөрдүн булар бейишке кирбейт деди. Ошондуктан эгерде балдарыңызга, кыздарыңызга күйсөңүз, мына ушундай чала спортик болуп бар адамдарды коркутуп аткан жана кулагы сынган же сындырып алган кулагын балдарыңызды этият кылып, арам иштебе балам, адал ишти ушундан көчө шыпырсаң дагы мага адал убакыт алып кел деп айтыш керек. Илгерки сахабалардын аялдары көчөгө чыгып аткан учурда урматтуу бир туугандар айтчу экен: "Биз ачка калсак, кыйналсак макул, бирок арам жеп тозокко түшөлү, ошондуктан бизге алып келе турган оокатыңыз адал болсун" деп аялдары күйөөлөрүн көчөгө узаткан. Ошондуктан урматтуу бир туугандар, келгиле өзүбүздүн балдар экенин билебиз, балаңыздын болжолдуу түрдө кантип тыйын таап аткандыгын дагы жакшы билесиз же тууган уруктар билет. Ошого бардыгыбыз каршы чыгып токтотойлук. Лөлөнүн эркегиндей болуп, баатырындай болуп, жанагыдай душмандай алып чапканыбызды токтотолу. Урматтуу бир туугандар, бул арам нерсе, жакшылык алып барбайт, бир күн болбосо бир күн кор болот. Кор болгон учурда урматтуу бир тууганым, Кудай айталам оңор мен ага жакшылык берет. Анткени бул бейишке бара албай турган адам деген маани. Урматтуу бир туугандар, Кудай таалам бардыгыбызга жакшылык берсин, акыл эс берсин, адамдардын азгыргына тукурууна кирип кетип барып, анан урматтуу бир туугандар башка бирөөнүн акысына кирип кеткенден Кудай таалам сактаган болсун. Адамдар бар жанагыдай айткан сөздөр жакшынакай болуп, бирок ниетинде эптеп эле бир нерсе кылып, мамлекеттин бүтүндүгүнө, экономика өсүп өнүгүшүнө каршы кылгандар бар. Эгерде ушуну тузуучу кыла бере турган болсо, анда бизге келе турган инвесторлор, башкалардын бардыгы сөзсүз түрдө бизден качып кетиши мүмкүн. Акча байлык дайыма тынч жерде гана сүйөт, урматтуу бир туугандар. Анан бирок 6 жылда, 5 жылда үйлөрүн жаңы холодильник алып алган, жаңы серван шифонер алып алган, жаңы кийимдер сатып алган, эскиргенде эле революция кылып, кайрадан мародерлук кылып, кайрадан ошентип акча топтогусу келгендер, булардын баары туура эмес. Эгерде митингге
чыга турган болсок, анда өтө этият болушубуз керек. Ошол себептен пайдаланып, урматтуу бир туугандар, башка бир жаман жака кетип кала турган жолдон алыс болушубуз керек. Мамлекетибиздин бүтүндүгү, биримдиги ынтымак биздин баарыбыз үчүн керек сөздөр. Бул биздин жеке менчиги эмес, балким келечек урпактарга чейин ушул жерди биз аманетсиз өткөрүп беришибиз керек. Биздин мамлекетибиздин тынч сакталып калышы аманат бордугубузду мойнубуз. Ошондуктан жеке бир адамдардын кызыкчылыгына алданып кетип, урматтуу бир туугандар, алданып калбайлы. Анткени эки революция биздин мамлекеттин канчалаган жылдар артка кеткендигин биздин бардыгыбыз толук билип турабыз да. Ансыз эле, урматтуу бир туугандар, мамлекеттин мамлекет болуш үчүн негизги критерийлердин бири бул саясий мындай көз карандысыздык. Албетте бизде бул бар. Анткени биз Кудайга шүгүр, падышабыз бар, акчабыз бар, жерибиз бар, падышабыз деп айтабыз, жерибиз, акчабыз деп айтабыз, Кудайга шүгүр бар, тилибиз бар, маданиятыбыз бар. Бирок ошол эле учурда экономикалык эркиндик, ошол эле учурда жанагыдай бир коопсуздук, аскерий эркиндик деген бизде чындыгында бул өтө жолго кое элек болгон себептен биз мамлекетибизди жоготуп алгандан коркушубуз керек. Азыркы учурда көптөгөн бизден 10 эсе көп болгон адамдардын мамлекети бар болуп же башка бирөөнүн кол астында болуп күн көрүп болуп турган учурда өздөрүнүн мамлекетинде азан айта албай, намаз окуя албай, ал эмес өзүнүн тилинде сүйлөй албай кыйналып аткан бир туугандарыбызды көрүп турабыз. Таба эмес, тоба кылып атабыз, урматтуу бир тууган. Ошондуктан бар байлыгыбызды, бар болгон жакшылыгыбызды жоготуп албастан өтө этият болушубуз. Айрыкча мусулман намаз окугандар ушул маселеге маани берип, жаныбыздагы колуң армап кой антпе деп айткан урматтуу бир туугандар аракет кылалык. Эми урматтуу бир туугандар, биз өзүбүздүн жанагы негизги сабагыбыз болгон суроо жооп орун беребиз. Алгачкы арман бизде бар, биз Марал FM'де түз эфирде. Ошондой эле урматтуу бир туугандар, биздин көрсөтүү 24 ТВ'дан дагы түз эфирден көрсөтүлүп турат. Андан сырткары мына эртең насип кылса бүгүн кечинде ошол Насаат медиадан толук түрдө көрсөңүздөр. Ошондой эле Марал FM'дин жанагы Facebook баракчасынан дагы түз эфирден көрсөңүздөр болот. Ошондой эле жарыя, урматтуу бир туугандар, эртең саат 10:30 Алмата жана Горький көчөлөрүнүн кесилишиндеги автобазга жолдун жанында биздин мечитте аялдарыбызга сабак болот. Сөзсүз түрдө келиңиздер. Жалгыз келбесең жаныңыздагы эже сиңдилер ээрште келиңиздер. Ошондой эле суроо жооп болот аялдарга толук түрдө. Мындай аялдар өздөрүнчө болуп, алар менен эркек аралашпайт. Андан сырткары кечинде Шанданкуптанга чейин жана 3-чү күнү Шанданкуптанга чейин эркектер үчүн сабак болот. Келиңиздер, катышыңыздар. Эгерде кимде ким дин үчүн бир кадам койгон болсо, бир адам албетте ошол адамга Кудай таалам иншаалла жакшылыктын көбөйүшүн ачат деген үмүттөбүз. Алгач угарман, кулак сизде. Ассаламу алейкум ва рахматуллах баракату. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Азирке кандайсыз, жакшысызбы? Кудайга шүгүр, Кудай деп, Кудай деп. Азирке сизге бир 2-3 суроом бар эле да, ошого жооп берип койсоңуз. Айтыңыз. Мен кичине мал кылдым эле десеңиз, кой. Ошол бир 36 кой болду да менде, ошол чоң койдончу. Анан ошолор Кудайга шүгүр төлдөп азыр бир 50 ашып калыптыр да. Ошол көптөн бери жана сиздин сабактарыңызды угуп жүрүп айтып калдыңыз эле да, жана 40 өткөндөн кийин бирине зекетке бериш керек деген сөздөрүңүздү угуп калып анан ошону биле албай жүрдүм эле да. Адыке, ошол азыр меники козу болуп атат да. Кой козу чогулуп эсеп боло берет. Кой козу чогулуп эсептелет. 40 ашкандан кийин бир кой бериш милдеттүү болот. Эгер өзүңүздүн койлоруңуз парадо болсо анда ошол базардан кой сатып алып берсеңиз болот, же болбосо ошол койдун акчасын берсеңиз болот. Сөзсүз түрдө кымбат кой шарт эмес, кадимки орточо койлордон берсеңиз жарай берет. Же баасын. Ооба. Түшүнүктүү. Анан дагы азике мынабу ошол койду значит акчалай берсе деле боло берет экен да. Ооба, бирок анан өзүңүздү алдап 5000 сомдук койду 2000 сом деп баалабаңыз да. Түшүнүктүү. Просто мен айткым келип атканы, ата энем бир аз мындай каршылык көрсөткөн деп атат. Мен ошо Москвада туруп эле ошол бере турган адам акчасын эле которуп койсом боло деген ой келди эле да. Болот, жарайт, жарайт, жарай берет. Рахмат. Анан экинчи дагы 3-чү суроом азике мынандай, мынабу даарат маселеси боюнча болуп атат да. Кичине намаз окуган учурда бизде кичине мындай басыс, эми жакында баштаганыбыз үчүн бир аз мындай басбаса болуп атабы, айтор ушундай мындай биздин жаныбызда жүргөн балдар да айтып калат да, сен ушинтип эле кечке эле сиздин жак эле өрбө, мына кичине заара кылгандан кийин жөн эле кургактап коюп туруп берки бети башыңды жуусаң деле боло берет. Ооба, туура айтат. Ошол менин жүрөгүмө мындай эметип айтат да, ошого сиздин өзүңүздөн угуп туруп анан ошону баштайын деген сөздү эметип атым эле да. Туура айтышат. Жанагы влажный салфетка бар го, ошону колдонсоңуз дагы болот. Эгерде улуу заара кылбасаңыз анда кичи заара кылганда жөн эле кургактап койсоңуз дагы жарай берет. Айрыкча суук күндөр, Орусиянын жеринде суук, ошол туура болот. Анан эгерде жылуу жер болсо анда жууган болсоңуз жакшыраак болот. Бирок истинжа кажан важип болот ошол улуу заара кылган учурда. Ал эми кичүү заара кылган
А кичке зарадан да шарт эмес, кургактап койсоңуз жетиштүү болот иншаалла. Бирок көңүлүңүз толу болсо, влажный салфетка колдонсоңуз жарай берет. А, жарай. Рахмат, Алла разы болсун. Сөз түрдө суу менен тазалаш шарт эмес деген сөз. Түшүнүктүү. Рахмат. Бактылуу болуңуз, Кудайым жакшылык берсин, шерменде кылбасын. Дагы бир угарман бар, угарман кулак сизде. Угарман кулак сизде. Алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Шуабаке, кандайсыз? Кудай деп, кудай деп. Рахмат. Жакшыбы? Мени түшөткөн бир суроо менен чыктым эле. Айтыңыз. Келинчегим турабы? Эй. Келинчегимден иши кандай? 1.5 жыл болуптурбу? Бала бар, анан кечээ кетип калыптыр да, анан апам менен урушуп, өзү урушуп атты эле, анан келбесем келбей атат, эми башка кечээ кетсе, кечээ кетсе анда тура туруңуз. Кичине барып сагынычын таратсын, кайра келип калат. Апаңыз уруптурбу, тепкилеп турбу? Жок да, кайната, кайнене Россияда бар да. Үйүндө ким бар? Үйүндө кайыным бар, ал да эртең окуп келетин кайыным менен жолуна кылып барып алып келин деп атат. Акпат келинчегим мунап айтат. Тура туруңуз, бир күн болсо эчтеке эмес иншаалла. Бир жума турсун, үйүн атанасын үйүн карап, төшөктөрүн жыттап, жакаларын жыттап, анан сагынганда келип калат. Апаңызды катуу уруптурбу? Апам урбайт деле. Урбайт деп. Эми анча мынча апаңыз деле аял киши, ал деле аял киши, бул деле аял киши. Эми анча мынча болуп турат сөзсүз түрдө. Сабыр кылыңыз, иншаалла 3-4 күндө келип калат. Эмнеге башка жашайм дейт? Май байланыш үзүлүп калды. Башка жашайм деген келиндер эми Кудай аман эле кылсын да, кээ бирлер бар. Кээ бир акылдуу келиндер бар, кайын эне менен чогуу жашайт. А бирок кээ бир келиндер мен бөлүнүп жашайм деп жанагындай жинди казанын көтөрүп алып, ошо менен тамак кылгысы келе берет сковородкага, эки адамга ылайык кылып. Аны менен бактылуу болуп кетпейсин. Балдар ата эне, чоң ата чоң эне болгон үйдө балдар көп бактылуу болот. Ошолор көбүрөөк талим тарбия алышат. Анткени буларга бериле турган накыл, буларга берген тарбияны ата энеге да өздөрү бала болуп бербей калат да, чоң ата чоң эне болот. Ошондуктан эң бактылуу балдар булар чоң ата чоң эне, ата эне чогуу болгон үй бүлө. Ошондуктан акыл эси бар келиндер колдон келишинче ошол кайната кайнене менен чогуу жашаганга аракет кылса, балдарынын келечегине кам көргөн болуп эсептелет. Анан эми кээде кайненелер өтө эле зар болуп, анан бир канча келин чогуу болсо, анда бөлүнгөнгө аракет кылганы макул. А бирок жалгыз бала болуп же болбосо үйлөнгөн жалгыз же кичүү бала болуп калса, кыргыздын салты боюнча бөлүнүп кеткен жакшы эмес. Мен айтат элем, эгерде кайнене урбай аткан болсо, анда кайнененин камырынан деп ошону менен чогуу жашаган албетте бул жакшыраак болуп эсептелет. Сиз сабыр кылыңыз, бир тууганым бир эле күн болуптур, 2-3 күндө зериккенде кайра келип калат, сыр бербей олтура берет иншаалла. Угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Мен 5 вакыт намаз окуйм да, ошол намаздардын ортосунда тоба намазы, шүгүр намазы, тилек намаздарды ар убакта окуса болот эле. Анан экинчиден дайыма такажутту 20 аракеттен окуйм, ошо болобу? Сиз мындай бала чыкканда карап, күйөөндө карап жетишесизби, же намаз окуу бар калып кетпейби? Мындай жакшы эле бардыгы? Кайната кайнене жетишем. Жетишет, анда боло берет. Бирок нафил намаздарды күн чак түштө, күн батып атканда, күн чыгып атканда асыр дайын окуганга болбойт. Жанагы шүгүр намаз, тоба намаз дегендердин бардыгын бешимден асырга чейин окусаңыз жакшы, же шамдан куптанга чейин, же куптан таң атканга чейин да. Анан же күн чыккандан түшкө чейин окусаңыз болот. Бирок күн чыгып атканда, чак түштө, батып аткандан асыр дайын окуганда макру болуп калат. Ал эми түндөс каалаганда окуй бериңиз. 20 аракет, 30 аракет, миллион аракет айырмасы жок. Болгону уктаган акысын бериш керек. Анан күндүз уктап калып, кыйналып калып, кайнене каралбай калып, күйөөнүн байпагы жуулбай калып, анан курсак ачык калып, үй жыйнаштырылбай калбаш керек. Биринчи маселе ушулай жайгаштыргандан кийин калгандары боло берет. Кечем. Ошентиңиз. Анан дагы бир суроо, такажутту бир уктап туруп окуган жакшыбы же? Мен жүнү уктабай окуйм да. Ал деле жарай берет, ал деле жарай берет, бирок уктап окуган жакшыраак, айрыкча түндүн акыркы 3-тен 1 бөлүгүндө. Интернеттин Насаат Медиа деген Насаат Медиа приложениясы бар, ошону көчүрүп алсаңыз, азан айтып турат дагы, такажуттун эң жакшы убактысын белгилеп койгонбуз. Акыркы 3-тен 1 бөлүгү. Ошондо туруп окусаңыз жакшыраак болот. А бирок уктап калам деп чочуласаңыз, анда уктабай туруп деле окусаңыз жарай берет. Уктагандан кийин боло берет. Рахмат. Бактылуу болуңуз. Кудай таалам окуган барып намаздарды кабыл кылыңыз жана дуа кылыңыз. Урматтуу бир тууганым, бизде митинг деген болбосун, ызычуу болуп, мародерлук деген кайра болбосун, ызычуу болбосун. Элибизде тынччылык, аманчылык болуп, Кудай таалам барып жакшылык берип, анан биздин башчыларга Кудайым толук ынсап берип, падышабыз Кудайга жага турган тарезде башкарганды Кудайым насип кылсын деп тилек кылалы бардыгыбыз. Угарман кулак сизде. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху.
жанагы өлүм болгон жерде жылкы сойсо болобу же болбойбу? Өлүм болгон жерде мал сойгонго болбойт. 3 күнгө чейин. Анан оо кийин бир 5-6 жылдан кийин же бир 15-20 күндөн кийин колунан келсе, анда ошол элди чакырып, Куран окутуп жарай берет, ихсан кылып. Бирок өлгөн күнү болбойт. Болбойт. Кусак тойсо салат берип калат дейт го. Жок, жок, эл кусак тойсо болду. Бирок курбанчылыкка гана жарабайт, курмандыкка жарабайт жылкы. А бирок элдин курсагын тойгузганга абдан эле жарай берет. Рахмат. Рахмат. Бирок үчүлүк, караш, жылдык дегендер жок. Аш берсе болот, көкөтөйдүн ашы көпчүрдүн башы деп. Аш берсе бир жөн. Урматтуу бир тууган, кулак сизде. Ассалам алейкум. Ваалейкум ассалам. Ва рахматуллах баракату. Дамла, сиге өмүрүм, өмүрүң сүзүн болсун. Амин я Раббал аламин. Амин. Жалпыбызга узун өмүр берсин. Болсун сизден. Амин. Урматыңызга, кыргыз элибизге. Рахмат таксырым. Анан сизден сурайын деген суроом ушул жин боюнча. Ушул бир туугандардан ошо жин кирип кеткен дейт, бирок көп жерлерге бардык. Ал жерден баары эле мындай бизнес кылыптыр да, 500 сом сеанстар боюнча. Анан ошону кайсыл жерге совет берет элесиң ого? Бахада, арча бешикте ушул бирөө бар экен 500 сомдон дейт. Ошол жерге барды, бирок жакшы болуп, бирок күн сайын өзгөрүп турат да. Ошого бир өзүңүздүн жакшы бир кеңешиңизди берип. Эми азыр ошентип Куран окуганды ырыскынын жолуна айландырып алгандар чыгып калды. Чындыгында эми шарият боюнча таптакыр кылганыңар туура эмес деп айта албайбыз, бирок ошону кесип кылып алганын жакшы эмес көрөт элек. Пайгамбарыбыз алейхиссалам кечке дем салып отурган жери жок эле, урматтуу бир туугандар. Анан эми мен ошол дем салуучулардын имамы, жыргалкарын айтат элем, кар экем досум, бирок ал киши дагы көп дем салбагандай аракет кылат, колунан келишин салгысы келбейт, бирок эмеэле эле жок. Анан мен башка кишини сунушташым деле кээде кыйын болуп калат, анткени кээ бирлери ушул кыздар барса кыздардын коюнуна колун салып бергендери бар экен, анан көбүрөөк тыйын сурап койгондору бар экен, анан кээ бирөөлөрү бала чакасын карабай бирден катын алып бирден балалуу кылып, анан күкүктөй болуп кайра баласын таштап кетип калгандары бар экен кээ бирлердин. Аларды угуп көргөндөн кийин эми кантип ошол адамдардан дем түшсүн дейсиң да, анткени такыбадан болуш керек сөзсүз түрдө. Ошондуктан берекелүү жыргалкарын айтам, анан жок дегенде бир көрүп берсин деп сурангыла. Менин досум барып айткыла ошентип, жыргалкар эке көрүп бериң. Анан эгерде кээде жин деле жок болот да, жөн эле келесе болуп калат өзү, анан ошону айтып берет, мно жин жок мында депчи, анан доктурга барыш керек деп. Анан кээ бирлер атайын ушундай бир уюм болуп алышкан, бирине бири жиберип отуруп мындай адамдарды мындай бир акчасын жей турган дагы бир топтор чыгып калган. Кудайым сактасын, кээде соо адам доору кылып койгондору бар. Ошондуктан мындай бир берекелүү кудай жолунда түз жүргөн адамдарга кайрылыш керек. Жыргалкарым мынагу эмеде арча беш жаң ынтымак жаңы конушунда мечит имам, анан суранып көргүлө, бирок ал кишинин убактысы дагы аз, мени жаман көрөт болуш керек, чубага жибере берет деп. Бирок эми айла жок, эмне кылабыз урматтуу бир туугандар? Кудайым шыпа берсин деп тилек кылабыз. Угарман, кулак сизде. Ассалам алейкум. Ваалейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Рахмат агай, менде мындай суроо да, ушул мен азыр жашым 27. Андан кийин ушул саясатка аралашкан эмесмин, эми эле ушул болуп аткан иштерге жиним келип, кызырым келип, эртең 2 март күнү ушундай бир тынчтык митинги болот деп атат да. Ооба. Анан бул митингке мен өзүм каалоом менен ошол элим жерим үчүн, ушул ичимдеги же болбосо ушул бир кайдыгер карабагандыгым үчүн барып жатам да, барайын деп ойлоп атам азырчы. Анан ошого барганыбыз кандай болуп калат, кандай деп ойлойсуз, бизге кандай насаат бересиз? Биз барып чын эле ошол мен чебера маселеси боюнча барайын деп атам да, мисалы Садыр Жакаровго чыксын деп эмес, ал өзүнүн жолунда, а мен ошол барып тактагыла деген мааниде барайын деп атам. Буга бизге эч кандай күнөө жазылбайбы, же болбосо бул дин жактан кандай карайбыз буга, кандай кеңеш бере аласыз, барганыбыз туура деп билесизби? Негизи эртеңки 2 мартта болуп отурган тынчтык митинг, мен мына Каныбек Осмоналиев профессордун айтканын уктум, кайрылуусун. Ал киши кече шайлоо боюнча комиссияга мени шайлаңыз деп өтүнүч айтып аткан, анан бүгүн ошондой 2 март келгиле Садыр Жапаровду чыгарып берүү жөнүндө мындай талап коебуз деп айтты. Анан ал жерде чек ара же башка бир пикирди айтуу үчүн деген жок, бул митинг максаттуу түрдө тынчтык митинги болуп атат, ошентип айтып атышат. Анан жеке мен өзүм ошол митингге чыга тургандардын көпчүлүгүнөн Садыр Жапаров менен жакыныраакмын дейм да, анткени ал кишини тааныйм, катташ жүргөнбүз, атасын билем, раматылы жакшы адам эле, бир туугандарын билебиз. Деги эле молдокелердин баардыгы менен атасы
раматылык Нургол Жаксага өтө жакын болгонбуз. Анан катты ашып чай ичип жүргөнбүз ал киши менен. Анан эми жанагыдай бизде мындай бир мыйзамдуулук болуш керек да. Түрмөдөн чыгар деп айтпастан, балким адилеттүүлүк менен караңыз маселени дешибиз керек да. Ким камакта болобу? Ташиев болду, мына Текебаев жүрдү дагы, кимдер бар? Көп адам камалып чыгат, анан чыккан деле бизде кандай митинг кылабыз, акча тараптабыз, жол тособуз, буюбуз ошентип отуруп, мамлекетти коркутуп отуруп, анан түрмөдөн чыгып кеткен учурлар бар. Бул деген мен ойлойм туура эмес. Балким биз соттордун адилеттүүлүгүн талап кылышыбыз керек. Эгерде чындап күнөөсү жок болсо, анда кармап турганга болбойт, чыгарыш керек деп мына ошону талап кылышыбыз керек мамлекет башчысынан биз. Жанан чыгарып кой дегенде ал мыйзам чыгарып кое тургандай адам эмес, урматтуу бир туугандар. Ал чыгарып койгонго укугу дагы жок. Ошон үчүн мен ойлойт элем, туурасы дагы ушул, биз дайыма ошол камакка түшүп калган бир туугандарыбыздын, албетте мен Жапаров мырзанын чыгышын каалайм, бирок ал мындай бир адилеттүүлүк менен, эгерде ошол күнөөсү жок деп далилденип чыккандыгын каалайт элем да. Ошондуктан ушул нерсеге биз терең маани беришибиз керек. Болбосо акыл эстүү адамдар эле чыгып биз боштондугун каалайбыз деп айтып аткан менен бул эмне? Териштирбей түрлү боштондукка берип кой десе, анда бизде ушундай бир беспредел, мындай бир тартипсиздик чыгып кетсе, мына ушуну мен каалабайт элем. Кудай сактасын, биздин Кыргызстаныбыз, чакан өлкөбүз мындай бир тынчтык керек сөзсүз. Анан бизде мыйзамдуулук орнош керек, урматтуу бир туугандар. Анан экинчиден, экинчи эртеңки боло турган ошол митингде башка маселе козголот деп айтылган жери жок. Демек башка маселеде, мисалы үчүн, урматтуу бир туугандар, этияттуураак болушубуз керек. Жеке мен өзүм митингдерди колдобойт элем. Ошол пикирибизди билдирип, ошол тынчтык митинг боло турган болсо, ошол мыйзамдуулук сакталсын, туура териштирип бергиле, жана ошол териштирүү ачык болсун деген талапты койсок, мына ошол талап Кудайга жага турган талап. Анан башкача айтканда, жөн эле чыгарып кой деп айткан талап, мен ойлойм бул жакшы эмес деп. Биз ага экендигине ишенебиз. Адилет сот болсун, ошол соттор карап териштирсин. Муну ошо териштиргенди биз көрүп турайлык, ачык болсун, айрым болсун деп айтсак туура болот деп айтат элем. Жеке мен өзүм митингдерди колдобойм, шарият муну дагы каршы колдобойт. Анткени ошол тынчтык митинг деп барат 10 адам. Анан 20 адам башка ниет менен ызычуу болуп кетсе, ызычуу кылсак, анан Чыңгыз хан ашып чүйсөк, бийлик алып алсак, мародерлик кылсак, ушул магазинди мен көрүп койгон костюмду алсам, тияктан холодильник алсам, анан мына магазиндин алтындарды урдап алсам деген максатта кошулуучулар андан көбүрөөк болуп калат. Ошентип отуруп, анан дагы бир дүрбөлөңгө түшүрүп калабыз. Ошон үчүн жанагы адамдарды мындай бир козгоп кое турган жерге барып, адамдардын каранын көбөйткөн жакшы эмес шарият боюнча. Аллаху аалам, биз сабап. Эми айтылынган сөз чындык сөз, кимге жагат, кимге жакпайт, бирок биз адамга карап өзгөртпөйбүз. Акыйкат дайым айтып келгенбиз, айта беребиз урматтуу бир туугандар. Дагы бир угарман, угарман, кулак сизде. Алло. Кулак сизде. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Ажеке, түзүксүзбү? Жаксызбы? Кудай деп, Кудайга шүгүр, рахмат. Өзүңүздөр аман эсен, бала чакатынчы бардыгы? Жакшы. Менин күйөөм 4 ай болду, үйлөнүп кетти да башка бирөөгөчү. Менде бир кыз бар. Ажырашып кетти, анан кеттиби же кандай? Ошо ажырашып кеттик да. Бирок мага кабар алып турат. Только мен барып, менде жок, мен мага кылып бер десем келет. Жок, сиз менен жашап атабы, никеси барбы, жокпу? Жок, талагын берип болгон, ачуу үстүдө. Азыр эми эмнен сурагыңыз келип турат? Жок, ошо азыр келип жардам берип турат, анан келип кетип турат да. Эми ал тура элеби же тура эмеспи? Силер Бишкектесиңерби? Жок, Жалал-Абадта. Айтор, маселеңерди илимдүүлүгү териштиргиле. Эгерде ортоңордо никеп кайра кыя турган, жашай турган жол бар болсо, анда жашаганыңар жакшы болот. Ана ошо сиз үйлөнүп алдым деп урушуп анан кубала бердиңиз беле күйөөңүздү? Ооба. Өзүңүздөн болгон турбайбы бир азыраак? Эми ага эмне, эми жаман катын жер коройт болгон турбайсызбы, жаман эрке жер коройт дегендей? Анан ажеке, сизден дагы бирдеке сурайын дегем да. Ийдейм. Баягы көз ачыктарга кандай карайсыз? Ой, арам, алар ыйманы жок. Көз ачыкка барган ыймандан чыгат, көз ачык өзү ыйманы жок болот. Барбаш керек. Барып күйөөмө кайтарып алам десеңиз, анда күйөөңүздү өлтүрүп аласыз тез эле. Ысытма суутма кылгандар тез эле күйөө сабжип болуп, айнып өлүп калат. Барып бар келесоо болуп. Ошон үчүн кереги жок. Молдого баргыла, маселеңе так айтып берсеңер, балким жолу бардыр. Жолу болгон болсо кайра жашагыла деп айтат элем мен. Анан кызгана бербеңиз. Көрдүңүз, эми эр такыр жок калдыңыз эми мынакей эми. Мен кызыма, ошо күйөөмө инсап беришине Кудайдан тилеп дуа. Сизге дагы инсап берсиндер, дуа кылайын баарыңарга чогуу иншаалла. Кудайым баарыбызга инсап берсин, Кыргызстандын баардыгына инсап берсин. Инсаптуулардын катарына Кудайым кошкон болсун. Амин, амин, амин. Рахмат сизге.